Kumtor kendine baylanıştu açılgan kılmış işinde. Eçkanday sayısı kogutuk çok. Eçkanday cerdeşçilik. Cevol bosa alcırda bir bürüğünü bürüyok. Bir kogutuk masalesi karalgan demez. Sebebi degen de biz kimdin oşol okuyaga tiyeşesi olsa barını cazaga tartuğa. Barını Kırgız elinin aldığındağı özlerinin kılgan kılmışına jaraşa cazaga tartuğa. Tarttıruğa biz millet diyoruz. Biz oşo milletimizi atkarıp atabız. Alcırda köptügün murdağı premier ministerleri var, spikerleri var, deputatlar var, mamlekettik çoğun kızmat iştegenleri var. Gerek olsa mümkün biz G1 prezidentlerde daha çok tartabız. Murdağı iştep etken prezidentlerde. Sebebi degen de alardın dağın oşol jirge tüzden tüz değiştigi var. Oşol kumtör kenini akırkı 25 yıldan beri talap, tonup, oşonun tegereginde intrigalarda uyuşturuşup, oşonun tegereginde ошол биздин мамлекеттик чиновниктер марионетка болуп калгандыгын элибиз жүртүбүз баары көрдү. Эми мындан ары андай болбойт. Бүгүнкү бийлик урматтуу президентибиз Садыр Нуркожо Жапаровду башында турган бийлик эч кандай кумтөргө же болбосо мошенниктерге, коррупционерлерге марионетка болбойт. Жана биз алардын жазасын колдоп беребиз. Кармалгандардын жакындары чыгып атпай митингге чыгып атпай. Эми кармалгандардын жакындары ар дайым эле чыгып келген. Мына мен кармалганда да эле, мен камалганда да эле менин жакындарым чыккан. Бирок биз башка өңүттө кармалганбыз. Биз саясий өңүттө кармалганбыз. Ал эми азыркы кармалгандар булар коррупциялык өңүттө, мамлекеттин байлыгын талаптоодо кармалып отурушат. Ошондуктан мен ошол кармалгандардын жакындарына да кайрылып айтып кетер элем. Эл үчүн, мамлекет үчүн, мамлекеттин келечеги үчүн биз эч кимди аябашыбыз керек. Бир тууганың болсо дагы, жакының болсо дагы, өзүңө ушул эң жакын адамың болсо дагы, эгерде ошол адам кайсыл бир деңгээлде коррупциялык иштерге катышы болсо, мамлекетке зыян келтирсе, ал жоопко тартылууга милдеттүү жана биз аны камсыз кылып беребиз. Кирматов боюнча айтып коесуз биз. Ким жалаа болуп атат деп ойлоп коет. Кирматов боюнча. Эми мага көп адам жалаан жаап атат. Көбү айтып атат, ушул акча сураптыр деп атат. Дагы башка нерселерди айтып атышат. Мен Кудайга шүгүр Алла Тааланын алдында акмын, эл журтумдун алдында, мамлекеттин алдында акмын. Ар бир кылган ишим, ар бир күнүм мамлекет үчүн арналат.